Дагы бир жолу ассалам алейкум, урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары! Кандайсыздар, амансыздарбы? Кечки базар, 28-сентябрь 2025-жыл. Тагыраак айтканда, Чүй областы, Токмок шаарынан. Туугандар, жакшылап карап көрүңүздөр, мына мореки эки козу кочкор, анан дагы алты баш кой сатыкка чыгып атат. Могу кара койлор сатылбайт дейт, ээси айтып атат. Тети кызыл, күрөң, ошол койлор сатылат дейт, кара койлор сатылбайт дейт. Жалпы алты баш кой, эки козу кочкор. Туугандар, мына экранда ээсинин телефон номери турат, ушуга кайрылыңыздар. Койлор төрт тиш, алты тиш койлор дейт. Толук маалыматты ээсинен ала бересиздер. Туугандар, мынакей, чалып көрүңүздөр. Кимге эгер ушул койлор срочно акча керек дейт, ошон үчүн сатыкка койду эки козу кочкор, анан алты койду. Анан дагы толук маалымат алып, кайсы кайсы койлор деп эметсеңиздер, ээсине чалсаңыздар, ээси сиздерге толук маалыматты берет. Туугандар, мынакей, биздин видеобузга лайк басууну унутпаңыздар. Туугандар, мына ээси колу менен көрсөтүп, көрсөтүп, көрсөтүп койгон. Дагы тактап маалымат алабыз десеңиздер, чалсаңыздар, маалымат берет.